Арбаңыздар, урматтуу ага туугандар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Ой бириктирбегенде той бириктирет дейт. Сиздер менен жакшылык тойдо көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Эчен жылдар, эчен айлар күткөн күн, нурун төгүп бактыбызга бүткөн күн, кабыл кыла сураганын жараткан, ниет кылып, сабыр кылып күткөндүн дейт. Жылдар күтүп, айлар даярданган жакшылык тойго куш келгиле! Бакытты таладан эмес, баладан изде дейт, туугандар. Бүгүн ата бабадан келаткан жакшы салт улап, Али менен Бек эгиз инилерибиздин тушоосун кескени баарыбыз ушул жерге чогулуп олтурабыз. Кыргыздын баскан турганы өзү чоң тарбия дейт. Турмушта ак болот, кара болот, ошондо чалынбасын, мүдүрүлбөсүн, келечегин берсин деп ниет кылып, бүгүн ак жип, кара жипти чыйралтып, эки баланын келечегине бир бата тилегени олтурабыз. Жетинин бири кызыр, 10дун бири олуя дейт. Берген баталар ушул жакшылык ээлерине жуксун деп, мына Турарбек менен Шахноздун сүйүүсүнөн жаралган Жозефина, Хадиша деген кыздарды тарбиялап, артынан Али менен Бек келатат. Ылайым келечегин берип, чалынбасын, мүдүрүлбөсүн деп тилек кылып, кана, официалдуу бир кол чаап, жакшылык ээлерине бул жака чакырып алалы. Эми балаңдын түз жолдо баратканын билгин келсе, өзүңдүн изиңди кара дейт. Туратбектей уулду тарбиялап өстүргөн Тойчубек куда менен Гүлнар эжекем неберелери менен кошо музыканын коштоосу менен алдыңыздарга кирип берсин. Кана, кеттик! Мирлан Баяков коштоп келатат. Той кут болсун, шаңдуу тойдогудай! Той кут болсун! Ассалому алейкум. Али менен Бекке кол чабуулар! Сен төрөлүп небер Туугандар, эки балага кол чабуулар! Чоң Карачы. рахмат. Окшошкон жөжөлөр, аман болгула! Кудай буюрса, ай жылдар өтүп, Али менен Бекке айдай менен күндөй деген эки эгиз кызды алып берип, ушундай ак хамерде дагы бир той жеген күн баарыбызга буюрсун. Сандыгыңар сары кызыл жүктүү болсун, түндүгүңөр түптүү болсун, керегиңер кеңейсин, ууңар узарсын, ууктай уулду, керегедей келин кызды болуп, тукумуңар өссүн деп тилек кылалы. Эми, туугандар, жакшылык Турат менен Шахноздук эмес, мына чоң ата, чоң эне, тай ата, тай энелердики. Себеп неберенин жытын жыттоо бул өзүнчө чоң бакыт. Анда микрофонду Тойчубек ага менен Гүлнар эжекебизге берели, уруксаат болсо, бир кол чаап коелу. Өзүңүздөр бир жакшы сөзүңүздөр менен ачып бериңиздер. Болсун, тилегиңиз кабыл болсун! Кана, эки баланын урматына жайылган дасторконго бир алакан жаялы. Анда балдардын келечегин берсин, Тойчубек акемдин үйүнө жалаң тойлорго келели, оомин! Кана, эми жакшылык ээлери, силер да дасторконго олтуруп бергиле, оомин деп койгула. Кана, той, оомин, балдардын келечегин берсин! Чоң ата, чоң апа, ылайым небере чеберенин памперсине жалай гана чалышып жүрө бергиле. Силер дагы дасторконго олтуруп бериңиздер, тойдун ээлерин олтургузалы. Май көтөн болсун, кыргыздын керегине жараган бир бычакка сап жигиттерден болсун деп тилек кылалы. Роддомдо, төрөт үйүндө акция болуп атыптыр дейт, төрттү төрөсөң, бешинчиси бекер деген. Шахноз, ойлон эми, тукумуңар өссүн. Кана, бысмылла деп нанга карагыла, жөн ала бербей, ниет кылып алгыла. Бүгүнкү той баардыгыбызга жугуштуу болсун. Тойду бир чыдаган киши өткөрөт, анан тойго бир чыдаган киши келет дейт. Бирөө сиз, бирөө бизбиз. Кана эмесе, анда ушу тойдун ээлеринин жакшы сөзүнөн кийин алдыңыздарга кайрадан мен Мирланбайды чакырайын. Мирлан, кел ага! Кыргыздын таланттуу уулу, сакадай өзү сары алтын, үнүнө жүргөн турганын жарашкан Мирлан Баяков. Табитиңиздер ачылсын, жакшы тамак калганча жаман курсак айрылсын дейт. Алып күлүп жайнап, көңүл көтөрүп, бүгүнкү тойду жакшы бир маанайда өткөрөлү. Эми тойго ар кандай киши келиши мүмкүн. Бирөө кой, биздин тойго келди эле, бир аз тыйын берди эле, эми баралы, жанагыны берели дегендер бар. Бирөө кандай той болот экен деп, бирөө чындап эле жакшы тилек айтам деп келген кишилер бар. Иши кылып, кайсы категорияга кирсеңиз дагы, эч сыр бербеңиз. Иши кылып, жакшылыкты тең бөлүшүп, күлүп жайнап, бүгүнкү күндү өткөрөлү. Бир жигиттен сурап атат дейт, эмнеге үйлөнбөй жүрөсүң деп. Үйлөнөйүн деп үйгө кыз алып келсем, апама жакпайт дейт. Анда апаңа окшош кыз алып келбейсиңби десе, анда атама жакпайт дейт имиш. Бүгүн мына өзүңөр байкагандай, Турарбек менен биздин Шахноздун жылдызы келишип, мына ошол жылдыздардын артынан татынакай төрт наристели болушуп, май көтөн болуп, артынан дагы уул кыздар келе берсин деп тилек кылалы. Бирөө баласын урушуп атат дейт. Сен аялыңдын сөзүнөн чыкпайсың, сага караганда күйөө балам жакшы, кызымдын сөзүнөн чыкпайт деген имиш. Ушу Турарбекте күйөө балалы болуп турган бул жерде мына кудалар олтурат, ушул кишилердин сөзүн угуш керек го дейм. Себеп айым албай кайын ал, жакшы көргөн агаңдын атын албай тайын ал дейт. Төрдүн көркү болгон, кана, Бек агабыз, Фарида эжеңебиз баш болгон кудалар биздин Али менен Бектин тайларын гана кол чаап, шаңды тосуп алалы. Келгиле! Болсун, жаткан балээ болбосун, жабышкан жалаа болбосун. Агыны катуу суудан сактасын, айкырып келген жоодон сактасын, жер титиребесин, эл битиребесин, береке жайнап турсун, эмгек кайнап турсун, тоюңду элдер мактасын, чөнтөккө акчаң батпасын, санаага салчу элимди саясаттан сактасын, ниет кылып чоңойткон уул кызың үмүт актасын, үйүңдө свет жаркырап, убагында төлөйт деп электрик мактасын, неберелер мөмөлөп коробоңо батпасын, кадырың кетип калкыңдан каректен жашың акпасын, чыккынчы чыгып койнуңдан душманыңа сатпасын, садага кылсын сараңдар самандай каткан акчасын, узундан болсун өмүрүң, кышкыга болсун көмүрүң, налогтон карыз болбостон жайдары жүрсүн көңүлүң, акылдуу чыксын алганың, азыраак айткан жалганын, депутат болсун балдарың, Кытайдын улуу дубалы же Кремль болсун салганың, элдин мүлкүн жебесе, Кудайым берер калганын, казаның кайнай бет турсун, достукка досуң бек турсун, көз артып келген душманды бир дүктүң үчүн жеп турсун. Кыргыздын каны жүрөктө, кызматка келдик төрөлүп, кадырман элим, силерди тойлордон гана көрөлүк. Бул бактылуу күндөрүң Кудайдын берген белеги, майрамды шаңжыттанып турар үйүңө жалаң гана тойлорго гана келели. Бүгүнкү жакшылыкта айтылган тилектин баардыгы кабыл болсун, балдардын келечегин берсин, той жакпай кемчилик тапкандар болсо, ылайым ишиңер тамадага түшүп калсын, оомийин. Кийинки тойго чейин, антракт, саламат болгула.